Новопокровка мектеп-гимназиясының мұғалімі Зарина Ибраимова жыл мұғалімі 2023 сынағының жеңіушісі болды. Аға сыйлы қатары автоунаның ачқычы тапшырылды. Қуанычы қойнаватпай сүйініп жатқан мұғалім, мындай қару сынақтар білім беру сапатын жақшыртуға және заман талабына лайық сабақ өтуге дем береді дейді. Көптен бері даярданып келген эмгегимдин үзүрүн көрүп жатам. Негизи өзүм мектепте иштеп жатканыма 10 жылдын жүзү болду. Тынымсыз иштеп келе жатам 10 жыл. Андан кийин ушул азыр өткөрүлүп жаткан жыл мугалими тууралуу айта кетсем, мурунку жылдардан өзгөчө. Мындай колдоо биз мугалимдерге абдан мындан ары дагы талыкпастан изденип иштөөгө стимул берет. Жыл мугалими 2023 конкурсунун жеңүүчүлөрүнө сыйлык тапшыруу аземине президенттин Чүй облусунда ыйгарым укуктуу өкүлү Канат Жумагазиев катышты. Ал өз сөзүндө мугалимдердин көйгөйүн таптакыр жок кылууга болгон аракетин жумшай турганын, Чүй облусу заманбап мектептер менен толук камсыз болоорун айтты. Бул маселени мен да азыр канча бала бакча керек, канча мектеп керек, Чүй облусу боюнча список бар. Мына жакын карада кээ бир мектептерди уже баштадык. Кээ бир мектептерди уже 1 сентябрга чейин бүтүрөбүз. Анын баары планда. Мен ойлом бир 2 жыл, максимум 3 жылда Чүй облусундагы бул вопросту түпкү тамыр менен жабабыз. Коом көзгөсү мугалимдер. Алар билимдүү муунду тарбиялоо менен өлкөнүн бүгүнкү өнүгүшүнө, эртеңки келечегине салым кошо алат. Акыркы мезгилдерде мугалимдердин коомдогу ордун, алардын статусун жогорулатуу үчүн бир катар алгылыктуу иштер жүрүүдө. Андан сыркары мындай стимулду мындан ары да улантабыз. Мындан кийин мыкты тарбиячы конкурсун өткөзөбүз. Жыл мыкты мектеп конкурсун өткөзөбүз. Эмдиги жылдагы жыл мугалим конкурстарын мындан дары улантып, ушул биздин бул деген биздин келечек муундарыбызга болгон камкордук деп эсептеймин. Иш-чарага 19 мугалим катышты, 3 этап, 4 этап менен өттү. Тесттөрлөө өттү, ачык сабактарын өткөрүштү. Мындан тышкары өзүн жанагы көрсөтмө куралдарын көрсөтүштү. Андан кийин презентация деп коет өзүн өзү тааныштыруу катары ушундай бир конкурстардын баарын болуп өттү. Жалпысынан сынакка район боюнча 19 мугалим катышты. Катышуучуларга кызыктыруучу белектер, дипломдор тапшырылып, иш-чаранын соңунда концерттик программа тартууланды. Арген Мажитов, Шаршымбай Акынбеков, Нурлан Кулиев, СТВ.